Биз кызык абалда болуп калдык да 2010 жылы парламенттик мамлекеттик өттүк дагы. А президент болуп шайланган адамдар буга алымсынбай тиги бүт аткаруу бийлигинин иштерине киришип кеткен себептен аткаруу бийлигинин премьер-министрдин жумушун укугун колуна алып алып туруп иштеген себептен бүгүнкү күнү конституция сыртта калып калды дагы. А эми болсо аяктуу укуктары болсо, а президент болсо өзүнүн укугунан өйдөрөөк укукту колго алам деп мынандай салгылашуу болуп калды. Эгерде тарыхый милдети болсо парламенттик мамлекет конституция жасалганда ошондо парламенттик мамлекетке алып келсе, чет өлкөгө кетип аткандан кийин тышкы ички саясатка премьер министр жоопкерчилик болгондуктан тышкы саясаттарды премьер министр өткөргөнгө жол берсе, социалдык экономикалык маселелерге кийлигишпесе, кийлигишпей турчу болсо, ошондо биздин аткаруу бийлиги ак окуу бийлик менде экен, чыныгы эле менде экен деп кылчайбай артын карабай туруп иштеп кеткенге мүмкүнчүлүк болот эле дагы. И бара бара кыргыздын эли дагы, баарыбыздын элита дагы түшүнө баштайт эле, эң күч премьердикин деп. Мына ушундай тарыхый милдетти Жээнбеков аткарып келе алса, бекитип кетсе, конституция жасалган нерсени реалдуу турмушка бекитип кетсе, менин оюмча эң жакшы иш болот эле.